Эми ошо 5 жылдагы статистиканы ала турган болсок, бул 5 жыл аралыгында биз 224 өзүбүздүн үлүшчүбүз, эми биз пайщик деп атап коебуз, ошолорго батир алып бергенге жетиштик да. Ал эми бүгүнкү күндө кезекте туруп ошо 35%ын топтоодо биздин 132 пайщигибиз бар. 182. Эми мындан тышкары эми биздин негизги кооперативдин мотору деп коебуз, кооперативдин негизги секрети, эмне үчүн биздин кооператив мындай жыдыбай, ушу жакшы иштеп келатат деген секрет, бул албетте биздин кезекке туруу үчүн топтоо программасында бизде көрдүңүздөр 785 мүчөбүз бар. То есть эгерде бизде ушул программа жок болгондо, анда биздин кооперативде могу жерде 182 киши эмес, очередибизде бир почти 1000ге жакын киши очередте туруп калмак да. То есть алардын жылышы, үй алышы оңой болмок эмес. Мен жана айтып өткөндөй, көптөгөн кооперативдер эмне үчүн туура эмес иштегени, могу программасы жок болгон. То есть бул программа жок, кооператив иштөөсү мүмкүн эмес да. Анткени себеби улам кезекке турган сайын алардын саны көбөйө берет дагы, кооператив мындай жылбай калат да. Ошондуктан бизде ушул негизги программа, ушу топтоо программасына катышкандар болгон үчүн биз аларга квартираны алып бергенге ушул модель, экономикалык моделибиз толук иштегенге мүмкүнчүлүк түзүп. Анан бүгүнкү күндө азыр ушул кооперативдерге ишенбей калышты да көпчүлүк элчи. Ошон ишенбей калды. Бул кооператив кандайдыр бир текшерүүлөрдөн өттү, ошол боюнча да кошумчалап кетсеңиз жакшы болду. Албетте биздин кооператив көптөгөн текшерүүлөрдөн дагы өттү. Мисалы, биз жыл сайын ошо 5 жыл болсо, акыркы 4 жылда биздин кооператив 4 жолу эл аралык стандарттагы иштеген аудиттик компания. 4 жыл бою биздин аудиторский компания 4 жыл бою бизди толугу менен текшерип, бизге баягы аудиторский проверканын результаттарын берип турду да. Буну биздин кооперативдин бардык мүчөлөрү окуй алат, бухгалтерия бардыгы. Эми экинчиден бизде эмнеси жакшы, бардыгы ачык айкын да. То есть биздин электрондук анан көрсөтөт, сайтыбыз бар, сайттын ичинен ар бир мүчө өзүнүн бардык информацияны көрө алат, канчанчы кезекте турат, кезеги жылып атканын, бул жумада кимге квартира алып берип атканы, кезеги жылып атканы, баягы пайлык, мүчөлүк акылары төлөнсө, ошол сайтка биздин бухгалтерияда байланган, ошонун бардыгын көрүп турат да. То есть ал ошол процесстерди көрүп, атайын окуулардан өтүп, ушундай бизде мындай ынтымактуу, мындай бирдиктүү бир жолубуз бар да. Делопроизводство, мисалы, көптөгөн иштерди ошол биздин кооперативдин сайтынан мисалы суроо берип, суроону алып, биздин кооператив центральный офиси бирөө эле Бишкек шаарында. Ал эми региондогулар бардык маселелерин онлайн аркылуу эле чечип алат. То есть 7-8 киши иштеген киши 1000 кишини эмне кылат, тейлей берет да. Эми бизде батир алуу үчүн кантип каражат топтолот? Маселен, мен жана айтып аттым, например, азыркы күндө мен жана айтпай калдым, 37 пайщигибиз толугу менен кутулуп да койгондор бар да. Аларга кооперативден пайщиктердин, то есть
ошо үйдүн менчиги өзүлөрүнө өтүп кетти, толугу менен төлөгөндө өзүнө өтүп кетет. Анан бүгүн кооперативдин балансында ошо 188 батир турат. Бул жакта биздин кооперативден үй алгандар жашап, жана 10 жылдык график менен төлөп атат да. Мындан тышкары биздин банктык эсепке ушу кезекте туруп топтоодо. Бизде жакшы, сиз кезекке туруп, анан 35%ды бир нече мөөнөттүн ичинде топтойсуз да. Ошо топтогондор ай сайын төлөп атат. Бул суммалар дагы биздин банктык эсепте аккумуляция болуп атат. Анан жанагы мен айтып өткөндөй, ушу кезекке туруу үчүн программа, бул программа дагы өтө ыңгайлуу, анткени себеби кезекке туруу үчүн сумманы болжолдуу бир жылдын тегерегинде биздин пайщиктер топтойт дагы, анан кезекке тура берет да. Демек, булар пока кезекке турганча очередте тургандарга үй алып бергенге жардам берет да. Эгер бул мен жана айтып өттүм, ушул программа болбосо, анда биздин кооператив мындай иштей алмак эмес да. Ошо бардык кооперативдер ушул программасы жок болгондуктан аларга иштей албай калды, биринчиден. Экинчиден, аларда биздикиндей жана онлайн очередь система жана башкалар болгон эмес. То есть бир 4 айдан кийин, 6 айдан кийин аласың деген, бул деген туура эмес да. Анткени себеби кооператив только ошо кезек менен алып берет да. Бардыгы ачык, айкын, туура болуш керек да. Ошондо азыр кезекти эч ким буза албайт экен, бирөө ортосуна мындай көбүрөөк акча сумма берсе деле алдыраак өтүшүп чыгып албайт экен да эч ким, Туура, анткени кезекти канча мүчөбүз болсо кооперативде, 1000 тегерегинде бардыгы ошол прозрачно интернет сайттан карап турушат. Анан система жылдырат. Ошол бизде атайын система болду, аны өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк жок да. Мындан тышкары бүттүк төлөмдөр ошо биздин банк эсепке төгүмдөр бардыгы банк эсеп аркылуу жүрөт. Бизде мындай наличность деген жок. Такыр даже биз квартира алып бергенде мына ошо чогулган суммага жума сайын топтолгон канча кишиге жетсе кезекте турган, биз квартира алып берип турабыз. Ошо квартира алып берип атканда дагы ошол сатып алып аткан үйдүн ээсине биз банк аркылуу которобуз да, бардыгы наличка эметилбейт. Ошондуктан бардыгы прозрачный система да. Эми